Жария, жария. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык уланып жаткан аймактарды өнүктүрүү жылына карата коомдук биринчи каналдын Маданият Тарых Тил каналы Республикалык Шайыр Апалар телефестивалынын 4-чү айлампасына катышуу үчүн Жети Дубандагы өнөрлүү апалардын чыгармачылык топторуна сынак жарыялайт. Жети Дубан апалар, жетеги күчтүү нарктуулар, бала багып жар күтүп, ар өнөрлүү даңктуулар. Бири ырдап күч эртет, дастанчысы дагы бар. Бийди бийлеп катыра, асыл заттуу апалар. Жалпы журтка барктуулар. Катто Жаш Гвардия бульвары 59 коомдук телерадио корпорациясынын Маданият Тарых Тил каналында өтөт. Эскерте турган нерсе, 1-чи, 2-чи, 3-чү айлампага катышкан топтор 4-чү айлампага катыша алышпайт. Катто 17-чи июнда токтойт. Кечиккендер тизмеге кирбейт. Сурап билүү телефондору 0556-28-81-18, 0555-00-18-94.